Саламатсыңарбы, балдар! Силер менен жетинчи класстын алгебра курсунда окуп үйрөнүүгө арналган кезектеги телесабакта жолугушуп жатканыма абдан кубанычтамын. Анда эмесе келгиле, алгач сабактын башталышында бүгүнкү сабакта эмнелерди өтөрүбүздү кайталап алалык, анан андан кийин бир аз мисалдарды аткаралык. Мынакей, биз бүгүн сабакта эмнелерди аткарабыз? Биз бүгүн сабакта эки туюнтманын суммасын жана айырмасын квадратка көтөрүүнүн кыскача формуласын кайталайбыз. Ошондой эле эки туюнтманын квадраттарынын айырмасын көбөйтүүчүлөргө ажыратуудагы кыскача көбөйтүүнүн формуласы менен таанышабыз жана ал формуланы пайдаланып, көп мүчөнү көбөйтүүнү өзгөртүүдө, туюнтманын маанисин эсептөөдө жана теңдемелерди чыгарууда пайдаланабыз, балдар. Анда эмесе келгиле, алгач өткөн сабактагы айрым бир материалдарды кайталап алалык. Мынакей, мен таяныч белги катары силерге эки туюнтманын суммасынын квадратын жана эки туюнтманын айырмасынын квадратын көрсөтүп жатам. Биринчи туюнтманы мен үч бурчтук формасында белгилеп койдум, экинчи туюнтманы көп бурчтук формасында кылдым. Эми өткөн сабакта силерге белгилүү болгондой, эки туюнтманын суммасынын квадраты эмнеге барабар эле? Мен алгач ошол формуланын өзүн көрсөтөйүн, анан силерге эрежесин кайталап өтөбүз. Мынакей, эки туюнтманын суммасынын, мына көрдүңөрбү, ортосунда плюс белгиси турса, суммасынын квадраты жөнүндө сөз болуп жатат. А экинчиде болсо эки туюнтманын айырмасынын, мына мен минус белгисин көрсөтүп жатам, квадраты жөнүндө сөз болот. Экөөнүн айырмасын билесиңер. Демек, келгиле, ошону кайталайын. Эки туюнтманын суммасынын квадраты бул эмнеге барабар? Биринчи туюнтманын квадраты плюс биринчи менен экинчи туюнтманын эки эселенген көбөйтүндүсү плюс экинчи туюнтманын квадратына барабар. Кайталайм: эки туюнтманын суммасынын квадраты биринчи туюнтманын квадраты плюс биринчи менен экинчи туюнтманын эки эселенген көбөйтүндүсү плюс экинчи туюнтманын квадратына барабар. Эми эки туюнтманын айырмасынын квадратын жазайын. Мен таяныч белгилер менен жазып жатам. Биринчи туюнтма азыр тегерек формасында турат, экинчи туюнтма квадрат формасында турат. Анда келгиле, формуланын келип чыгышын жазып көрөйүн. Мынакей, биринчи туюнтманын квадраты минус болот бул жерде биринчи менен экинчи туюнтманын эки эселенген көбөйтүндүсү плюс экинчи туюнтманын квадратына барабар. Кайталайм: эки туюнтманын айырмасынын квадраты бул эмнеге барабар эле? Албетте, силер көрүп тургандай, биринчи туюнтманын квадраты минус биринчи менен экинчи туюнтманын эки эселенген көбөйтүндүсү плюс экинчи туюнтманын квадратына барабар. Бул эки формула менен силер өткөн сабакта таанышкан болчусуңар, балдар. Эми биз бүгүнкү сабакта квадраттардын айырмасы деген теманы өтөбүз. Кана анда, балдар, дептериңерге жаңы теманы жазып алгылачы. Квадраттардын айырмасы жаздыкпы? Анда эмесе мынакей, эки туюнтманын деген сөздү кыскартып жазганбыз. Окуу китебиңерде квадраттардын айырмасы деп турат. А силер түшүнгүлө, кайсылардын квадраттарынын? Ооба, экранда силер көрүп тургандай, эки туюнтманын квадраттарынын айырмасы. Бул эмнеге барабар экендигин биз бүгүнкү сабакта үйрөнөбүз. Көрдүңөрбү, эки туюнтманын квадраттарынын айырмасы эмнеге барабар экендигин бүгүнкү сабакта үйрөнгөнү жатабыз. Ал үчүн алгач көбөйтүүнү көп мүчө түрүндө жазгыла деген силерге ушундай тапшырма берилсин. Кана, балдар, карап көргүлөчү, эки көп мүчө берилди: с минус д деген жана с плюс д деген. Ушул эки көп мүчөнүн көбөйтүндүсү туруптур. Муну силер көп мүчө түрүндө жазышыңар керек. Ал үчүн көп мүчөнү көп мүчөгө көбөйтүүнүн эрежесин пайдаланалык. Мен чыгарайын, силер баамдап байкап тургула. Көп мүчөнү көп мүчөгө көбөйткөн учурда силер көрүп тургандай көп мүчө пайда болот. Мынакей, эми кантип, кайдан келип чыкканын көрсөтөйүнчү. Цны цга көбөйтсөм, с квадрат пайда болду. Ошондой эле цны дга көбөйтсөм, плюс с д пайда болду. Эми эмнени көбөйтөм, балдар? Ооба, силер байкагандай, минус дны сга көбөйтөм, минус с д пайда болду. Эми минус дны плюс дга көбөйтөм, албетте, минус д квадрат пайда болду. Эми, балдар, окшош кошулуучуларды байкадыңарбы? Плюс с д менен минус с д окшош кошулуучу. Экөө карама каршы белгиде тургандыктан, суммасы нөлгө барабар болот. Анда бизде эмне калат? С квадрат минус д квадрат эле калат экен. Келгиле, дагы ушул сыяктуу. Эки көп мүчөнүн көбөйтүндүсүн жазайын. Муну да көбөйтөйүн. Көбөйткөндө, мына, силер көрүп тургандай, көп мүчө пайда болот. Кайдан келип чыкканын көрсөтүп коеюн. М менен мди көбөйтсөм, м квадрат. М менен минус нди көбөйтсөм, минус м н. Н менен мди көбөйтсөм, плюс н м. Плюс н менен минус нди көбөйтсөм, минус н квадрат. Бул жерде дагы окшош кошулуучулар бар, суммасы нөл болот экен. Карама каршы сандар болуп атат, байкап жатасыңарбы? Анда бизде м квадрат минус н квадрат эле калат экен. Эми үчүнчү тапшырманы көрсөтөйүн. Мында да көп мүчөнү көп мүчөгө көбөйтөбүз. Мынакей, көп мүчөнү көп мүчөгө көбөйтсөк, силер көрүп тургандай, көп мүчө пайда болду. Үч кны үч кга көбөйтсөм, тогуз к квадрат чыгат, балдар. Үч кны плюс фке көбөйтсөм, үч к ф чыкты. Эми минус фти үч кга көбөйтсөм, минус үч к ф пайда болду. Минус фти плюс фке көбөйтсөм, минус ф квадрат пайда болду. Бул жерде дагы окшош кошулуучулардын суммасы нөл болгондуктан, тогуз к квадрат минус ф квадрат пайда болот, балдар. Төртүнчү бир учурду көрсөтөйүн, анан силер жыйынтыктайсыңар. Силер бир нерсени баамдап тургула: баардыгында бир жалпылык бар. Эми эки икс y кайдан келип чыкканын көрсөтөйүнчү. Эки y менен xти көбөйтсөм, эки икс y келип чыкты. Эки y менен минус эки yти көбөйтсөм, минус төрт y квадрат келип чыкты. X менен плюс xти көбөйтсөм, плюс x квадрат келип чыкты. X менен минус эки yти көбөйтсөм, минус эки икс y келип чыкты. Балдар, силер көргөндөй, эки икс y менен минус эки икс yтин суммасы нөл болот. Анда бизде x квадрат минус төрт y квадрат келип чыгат. Минус төрт y квадрат менен x квадраттын ордун алмаштырдым. Кошууда орун алмаштыруу касиети жашайт. Эми, балдар, кана, ушул төрт тапшырмага жакшылап баамдагылачы, эмнени байкадыңар? Демек, көп мүчөнү көп мүчөгө көбөйткөндө, аларды кыскача түрдө жазууга мүмкүнчүлүгүбүз бар экен. Ортосундагы жазууну жазбастан, мына, мен жаап коеюн, түздөн түз эле с минус дны с плюс дга көбөйткөндө, с квадрат минус д квадрат боло тургандыгын көрүп турасыңар. Демек, анда келгиле, ошолорду кыскача эле минтип жазып коелук. Мынакей, балдар, демек, биз бекер жеринен кыскача көбөйтүүнүн формуласы деген жокпуз. С минус дны с плюс дга көбөйткөндө, с квадрат минус д квадрат чыкса, а минус бны а плюс бга көбөйтсөк, а квадрат минус б квадрат чыгат. Ушул биз бүгүнкү өтүп жаткан жаңы теманын негизги өзөгүн түшөт. Мынакей, м плюс мди м минус мге көбөйтсөк, м квадрат минус н квадрат. Үч к минус фти үч к плюс фке көбөйтсөңөр, тогуз к квадрат минус ф квадрат. Эки туюнтманы эле квадратка көтөрүп туруп, алардын айырмасы менен жазып коесуңар. Мынакей, эми келгиле, эки туюнтманын айырмасы менен алардын суммасынын көбөйтүндүсү ушул туюнтмалардын квадраттарынын айырмасына барабар. Мынакей, биздин бүгүнкү темабыздын негизги өзөгүн түзгөн формуланы жаздым. Эки туюнтманын айырмасы менен алардын суммасынын көбөйтүндүсү берилген ушул туюнтмалардын квадраттарынын айырмасына барабар экендигин көрдүңөр. Бул формуланы дептериңерге жазып алган болсоңор, сабактын жүрүшүндө ушул формулаларды пайдаланабыз. Эми карагылачы, мен силерге биринчи суроону берейин. Теңдештик келип чыккандай жылдызча белгисинин ордуна кайсы бир мүчөнү жазууга болот? Ойлонуп көргүлөчү. Жогоруда мен силерге төрт мисалды чыгардым, андан кийин негизги формуланы көрсөттүм. А минус б менен а плюс бнын көбөйтүндүсү а квадрат минус б квадрат болоорун көрсөттүм. Анда силер жылдызчанын ордуна кайсы бир мүчө келе турганын таап көргүлөчү. 64 келеби, 8 келеби, 16 келеби же 32 келиши мүмкүнбү? Таптыңарбы? Эгер силер туура жоопту дептериңерге жазган болсоңор, анда мен чыгарылышын көрсөтөйүн. Балдар, мына, биз жылдызчанын ордуна кайсыл бир мүчө келерин табыш үчүн жогорудагы мен силерге үйрөткөн эки туюнтманын айырмасы менен алардын суммасынын көбөйтүндүсү алардын квадраттарынын айырмасына барабар экендигин көрсөттүм. Бул жерде а квадрат менен б квадрат төрт б квадратка барабар экен, а квадрат 64кө барабар экен. Төрт б квадрат деген кайсы бир мүчөнүн квадраты, балдар? Ооба, төрт б квадрат деген эки б деген бир мүчөнүн квадратын берет. А 64 деген кайсынын квадратын берет? Албетте, бул сегиздин квадратын бермек. Анда эмесе бул жерге мен сегизди коюп коеюн. Сегиздин квадраты экендигин түшүнөсүңөр. Кайталайм, 64 деген сегиздин квадратын берет. Ошондуктан сегиз минус эки б сегиз плюс эки б деп жазып койсок болот. Демек, бизде жылдызча белгисинин ордуна белгисиз болгон бир мүчө бул сегиз экен. Туура жооп экинчи жооп. Эгер кимиңер экинчи жоопту белгилеген болсоңор, анда азаматсыңар. Мынакей, эки туюнтманын айырмасы менен алардын көбөйтүндүсү ошол туюнтмалардын квадраттарынын айырмасына барабар деген формуланы колдондум. Башкача айтканда, балдар, көбөйтүндүнү көп мүчө түрүндө жазган учурду кездештирдик. Эми келгиле, кайрадан эле мен силерге эки көп мүчөнүн көбөйтүндүсүн аткарып көрөйүн. Көп мүчөнү көп мүчөгө көбөйтүүнүн эрежеси боюнча аны ага көбөйтсөм, а квадрат, аны бга көбөйтсөм, плюс а б, минус бны ага көбөйтсөм, минус а б, минус бны плюс бга көбөйтсөм, минус б квадрат. Демек, мындан ары биз эч качан ушинтип узун көп мүчөнү көп мүчөгө көбөйтүүнү аткарбастан, аларды кыскача формуласын пайдаланганга аракет кылышыбыз керек экен. Анткени көрдүңөрбү, суммасы нөлгө барабар болгон окшош кошулуучу кездешкендиктен, мунун ордуна биз а квадрат минус б квадрат деп эле жазабыз. Мындан ары кыскача көбөйтүүнүн формуласын колдонобуз. Анткени а минус б менен а плюс бнын көбөйтүндүсү а квадрат минус б квадратка барабар. Эми ушул жерден бир көңүл бура турган нерсе бар, балдар. Көңүл бургула деп мен атайын көрсөтүп жатам. Эмнени баамдап турасыңар биринчи формулада? Ооба, балдар, көп бурчтуктун квадраты болгон жерде, мынакей, минус болгон же болбосо айырмасын көрсөткөн учурда үч бурчтук туруп атат. Демек, көп бурчтуктун квадраты минус үч бурчтуктун квадратын көрсөңөр, минус белгиси турган же айырмасы турган жерде, албетте, биринчи орунда көп бурчтуктун өзү турушу керек. Түшүндүңөрбү? Кайра кайталайм, ушул жерге жакшылап көңүл бургулачы. Биринчи көп мүчө айырманы түзгөн учурда көп бурчтуктун квадратынан үч бурчтуктун квадратын кемитсеңер, анда айырмасында дагы алгач көп бурчтук турушу керек. Мынакей, эми экинчи формула туура турат да. Мына ушул жерде суроо туруп атат, плюс болгондо айырмасы туруп атат. А плюс болгондо кошуунун ордун алмаштыруу касиети жашайт. Ошондуктан плюста экөөнүн ордун алмаштыра берсеңер, эч нерсе өзгөрбөйт. Минусунда гана көңүл бургула: кемүүчү, кемитүүчү болуп атат. Кемүүчүнүн квадратын көргөн учурда ошол жердеги турган бир мүчө алгач биринчи жазылыш керек айырмасында. Эми мынакей, бул жерде эчтеке өзгөрбөйт, анткени кошуунун ордун алмаштыруу касиети жашайт болчу. Келгиле, каталарды табалы деген тапшырманы көрүп турасыңар. Бул жерде мен ката кетирдим. Кана, бир аз баамдагыла дагы, кайсыл жерде ката бар экендигин өзүңөр байкагылачы. Мен бул жерде бир ката кетирдим. Кайсыл жеринде катасы бар? Үч y плюс жети х менен жети х минус үч йтин көбөйтүндүсү үч йтин квадраты минус жети хтын квадратына барабар же бул барабар 49 х квадрат минус тогуз y квадратка. Мен кайсыл жерде ката кетирдим, балдар? Биринчинин квадратын жаздым, минус экинчинин квадратын жаздым. Ооба, балдар, ката кетти. Анткени а минус б көбөйтүлгөн а плюс б болсо, а квадрат минус б квадрат. Мынакей, айырманы карагылачы, балдар. Эки туюнтманын айырмасы менен суммасынын көбөйтүндүсү болуп атпайбы. А квадраттардын айырмасын түзгөндө ошол айырмага ориентир алгыла силер. А минус б, а биринчи жазылып атат. А бул жерде, демек, силер кайсыга көңүл бурмак экенсиңер? Алгач жети хтын квадратын жазмак экенсиңер. Көрдүңөрбү катаны? Мына, көпчүлүк окуучулар ушундай жерден ката кетирип алышат. Үч y квадрат минус жети х квадрат эмес, балдар, жети х квадрат минус үч y квадрат болмок. Мына ушул жерде ката кетирмек, ордун алмаштырышыңар керек. Анткени силер айырмага көңүл бургула, суммага эмес. Демек, анда жети х квадрат минус үч y квадрат десеңер туура болмок. Мына ошондо анан 49 х квадрат минус тогуз y квадрат келип чыкты. Жети хтын квадраты 49 х квадрат, үч йтин квадраты тогуз y квадрат болмок. Эми, балдар, биз бүгүнкү формуланы колдонуп, теңдемени чыгарып көрөлүчү. Бизге бир теңдеме берилди: х квадрат минус 16 барабар нөл. Балдар, билесиңерби, бир эле теңдемени бир нече жол менен чыгарсак болот. Ушул х квадрат минус 16 барабар нөл деген теңдемени силер башкача жолдор менен да чыгарсаңар болот. Мисалы үчүн, ушул эле теңдемени график жолу менен чыгарса да болот, ушул эле теңдемени аналитикалык жол менен чыгарса да болот. Демек, бир эле теңдемени бир нече жол менен чыгарууга мүмкүнчүлүгүңөр бар. Анда келгиле, чыгарып көрөлүк. Х квадрат минус 16 барабар 0 деген теңдемени биз бүгүнкү үйрөнүп жаткан эки тоюнтманын квадраттарынын айырмасынын формуласын пайдаланып чыгаралык. Х квадраттын өзүн жазайын, 16 дегенде төрттүн квадраты деп жазып алайын. Мынакей, балдар, эми ушул жерден мен а квадрат минус б квадрат, башкача айтканда, бизге эгерде көп мүчө берилсе, аны көбөйтүндү түрүндө жазганга мүмкүнчүлүгүбүз бар. Формуланын экинчи учурун пайдаланып жатам. Биз буга чейин эки көп мүчөнүн көбөйтүндүсүн көп мүчө түрүндө жазганбыз. Азыр мен көп мүчөнү көбөйтүндү түрүндө жазган атам, көбөйтүүчүлөргө ажыратууга пайдаланам. Анда х минус 4 плюс х плюс 4түн көбөйтүндүсүнөн турат. Бул биринчи көбөйтүүчү. Биринчи көбөйтүүчү 0 болушу мүмкүн. Анда биринчини көбөйтүүчү 0 болушу мүмкүн десем, х биринчи барабар 4 болот же экинчи көбөйтүүчү 0 болушу мүмкүн, х плюс 4 барабар 0. Анда мындан х экинчи барабар минус 4 болот. Балдар, карагылачы, х минус 4 менен х плюс 4түн көбөйтүндүсү 0гө барабар болуш үчүн көбөйтүүчүлөрдүн жок дегенде бирөө 0 болсо, көбөйтүндү 0 болот эле. Биринчи учурда мен х минус 4 барабар 0 болсун деп карасам, анда х биринчи тамыр десем, бул 4кө барабар болду. Же х плюс 4 барабар 0 деп ала турган болсом, анда х экинчи барабар минус 4 болду. Бул теңдеменин эки тамыры болду. Эми келгиле, текшерип көрөлүк. Биринчи, алгач х биринчинин ордуна 4тү коеюн. Хтин ордуна 4тү койсом, 4түн квадраты 16, 16дан 16ны кемитсем, 0 болот. Демек, х биринчи барабар 4 деген теңдеменин тамыры боло алат. Х экинчини ордуна коюп көрөйүн: минус 4. Минус 4түн квадраты минус 16 эмес, 16 болот. Балдар, айрым окуучулар ушу минус 4түн квадраты минус 16 деп эсептешет. Жок, минус 4түн квадраты дегенибиз минус 4тү минус 4кө көбөйт деген сөз. Ал 16 эле болот. 16дан 16ны алсак, 0гө барабар. Демек, бул дагы теңдеменин тамыры боло алат. Анда биринчи менен экинчи жооптун ичинен туура жообу биринчи жооп болчу. Башкача айтканда, хтын 4кө жана минус 4кө барабар болгон учурларында теңдеме туура барабардыкка айланат. Жообу х биринчи барабар 4, х экинчи барабар минус 4 деп жазып аласыңар. Урматтуу окуучулар, ушул жерден биз кайсыл формуланы колдондук? Ооба, а квадрат минус б квадрат барабар а минус б, а плюс бнын көбөйтүндүсү түрүндө турганын колдондук. Ушул жерден силерге бир эскертүүчү нерсе: биз бүгүнкү өтүп жаткан ушул квадраттардын айырмасынын формуласын колдонгон учурда, айрым учурда көп мүчөнү көбөйтүүчүлөргө ажыратууда же көбөйтүндүнү көп мүчө түрүндө жазууда колдонуп жатабыз. Кайталайм, ушул биз бүгүнкү өтүп жаткан формула эки учурда колдонулуп жатат. Айрым учурда көп мүчө берилсе, а квадрат минус б квадрат деген, силер аны көбөйтүндү түрүндө жаздыңар, а минус б менен а плюс бнын көбөйтүндүсү түрүндө. А айрым тапшырмаларда көбөйтүндү түрүндө берилет, силер аны көп мүчө түрүндө жаза аласыңар. Байкадыңарбы, мен эки учур үчүн мисалдарды иштеп жатам. Айрымдарында көп мүчөгө айландырдым, айрымдарында көбөйтүндү түрүндө жазып алдым. Демек, ушуларды кандай учурда колдондук? Ооба, силер көргөндөй, теңдемени чыгарганда да колдондук. Эми келгиле, дагы бир туюнтманы жөнөкөйлөтүүгө колдонуп көрөлүк. Муну колдонгон учурда силер азыр жогорудагы эле көргөндөй, 4х минус 3, 4х плюс 3түн ордуна жана х плюс 2 менен х минус 2нин ордуна кыскача эмне деп жазып койсок болот экен? Ооба, 4хтин квадраты 16х квадрат, 3түн квадраты 9. Демек, 4х минус 3 менен 4х плюс 3түн көбөйтүндүсүнүн ордуна 16х квадрат минус 9 деп жазсак болот. А х плюс 2 менен х минус 2нин көбөйтүндүсүнүн ордуна х квадрат минус 4 деп кыскача формуланы пайдаланып жазып койсок болот. Анда демек, эки кашаанын ордуна, мынакей, 16х квадрат минус 9ду жазайын, а бул экөөнүн ордуна х квадрат минус 4тү жазайын. Ортосунда, албетте, минус белгиси турат. Мынакей, анын өзүн жазып коеюн. Эми көп мүчөдөн көп мүчөнү кемитиш үчүн кашааларды ачышка туура келет. Биринчи кашаанын алдында плюс белгиси тургандыктан, өзү жазылат. Экинчиде минус белгиси туруп атат, көрүп атасыңарбы? Анда минус х квадрат плюс 4 деп жазып коем. Окшош кошулуучуларды топтосом, 15х квадрат минус 5ке барабар. Балдар, мынакей, туюнтманы жөнөкөйлөтүүдө дагы биз бүгүнкү өтүп жаткан формуланы колдондук. Эми мынакей, үлгү боюнча көбөйтүндүнүн маанисин тапкыла деген бешинчи тапшырма берилип жатат. Үлгүнү карагылачы: 79 көбөйтүү 81ди 80 минус 1 деп жазса болот, а 81ди 80 плюс 1 деп жазса болот. Анан биз бүгүнкү өткөн кыскача көбөйтүүнүн формуласын колдонсок, оозеки эле аткарсак болот. Анда силерге тапшырма: Ушул формулаларды пайдаланып, мынакей, 42 көбөйтүү 38-ди оозеки чыгарып көргүлөчү. 42 көбөйтүү 38-ди силер көрүп турган формуланы пайдаланып оозеки чыгарып көрөлүк. Таптыңарбы? Анда мен силерге туура жообун көрсөтө берейин. 40 плюс 2 деп жазсам болот, а 38-ти 40 минус 2 деп жазсам болот. Азыр жазууда мен көбөйтүүнүн орун алмаштыруу касиетин пайдаландым. 38 менен 42-ни көбөйтүндү түрүндө тургандыктан, көбөйтүүнүн орун алмаштыруу касиети жашайт. 38-ти 40 минус 2 деп биринчи жазып алдым, 42-ни 40 плюс 2 деп экинчи жазып алдым. Эми формулаларды колдоно турган болсом, а минус б, а плюс б болсо, а квадрат минус б квадрат болот. Демек, 40-тын квадраты минус 2-нин квадраты болсо, 1600-дөн 4-тү кемитсем, 1596 чыкмак. Балдар, көрдүңөрбү, 42 менен 38-ти оозеки эле көбөйтүп койсок болот. Эч кандай калькуляторду колдонбой, мамыча түрүндө көбөйтпөстөн эле кыскача көбөйтүүнүн формуласын пайдаланып жазып койсоңор болот экен: 1596. Эми, балдар, сабакты жыйынтыктайлык. Мынакей, жообун жазганды билесиңер. Бүгүн биз сабакта эки туюнтманын квадраттарынын айырмасын өттүк. Ал болсо а минус б менен а плюс бнын көбөйтүндүсүнөн турат жана тескерисинче эки туюнтманын көбөйтүндүсүн квадраттардын айырмасы түрүндө жазганды өттүк. Ушуларды пайдаланып, биз туюнтмаларды жөнөкөйлөттүк, маанисин таптык, теңдемелерди чыгардык жана көп мүчөнү көбөйтүүчүлөргө ажыратууда колдондук. Урматтуу окуучулар, биз бүгүнкү өткөн темадагы алган материалдарды пайдаланып, кийинки сабакта өз алдыңарча колдонуп, көңүлдөрүңөрдү калыптандыргыла. Кайрадан силер менен эфир аркылуу жолугушканча коштошоюн. Саламатта калгыла.